Садыр Жапаров жаратылышқа айырма миледе соғы чақырды. Қырғызстанда жер семірткіш шығарған завод құрылады. Эдил Байсалов спортшыларды Паралимпиада ойындарына ұзатып, туу тапшырды. Президент Садыр Жапаров Фейсбуктағы барақшасына пост жазып, қырғызстандықтарды жаратылышқа айырма миле жасауға чақырды. Урматтуу мекендештер, жаратылышыбызға айырма миле жасап, бири-бирибизди көзөмөлдөп, тарбиялап, бири-бирибизге үлгү бололучу. Башка жактан келип, бирөө жарым жаратылышыбызды тазалап бербейт. Бир күн менен жашабайлычы, эртең балдарың, бүрсүгүнү неберлериң келип, эс алатко акыры, деп жазды өлкө башчысы. Анча мынча саватсыз адамдарыбыз ушинтип таштандыны таштап кеткен. Жерин көрүп калсаңар, саваттуу адамдар терип, жыйнап, такмакай тазалап, таштандыга салып, машинанын аркасына салып койсо, салып койсоңор. Шаарга жеткенден кийин таштанды челекке ыргытып коесуңар. Андан эч колуңарга эч нерсе жетип калбайт. Министрлер кабинетинин төрагасынын орунбасары 17-нчи жайкы Олимпиада оюндарында өлкө намысын талаша турган спортчулар менен жолугуп, туу тапшырды. Бул тууралуу өкмөт билдирет. Өкмөт башчынын орунбасары спортчулардын жетишкен ийгиликтери үчүн сыймыктанарын билдирди. Паралимпиада оюндарына катышып жатканыңыздардын өзү эле жеңиш. Сиздердин эркеңиздер биздин өлкөнү гана эмес, бүткүл дүйнөнү шыктандырат, деди ал. Байсалов мамлекеттик тууну Кыргызстандын Паралимпиада курама командасынын капитаны Мамат Ибраим Сурановко тапшырды. Паралимпиада алышке ушул кызыл байрагыбызды ийип желбиретесиңер деген ишенимде мамлекет жетекчилигинин ачынан сиздерге Мамат Ибраим тапшырам. Ура! Күн мурун суу ресурстары айыл чарба жана кайра иштетүү өнөр жайы министрлиги Бай Дыйкан жоопкерчилиги чектелген коом жана кытайлык компания ортосунда өз ара түшүнүү жана кызматташуу тууралуу меморандумга кол коюлду. Мекемеден билдиргендей, аталган документ Кыргызстандын аймагында карбамид жана комплекстүү жер семирткичтерди өндүрүүчү затты куруу боюнча долбоорду биргелешип ишке ашырууну көздөйт. Эки тараптуу кызматташтыктын максаты өлкөнүн агро өнөр жай комплексин чыңдоого, дыйкандарды сапаттуу жана жеткиликтүү жер семирткичтер менен камсыздоого багытталган заманбап ишкананы түзүү. Жаңы заводдун ишке кириши өлкө ичинде карбамид жана комплекстүү жер семирткичтердин өндүрүшүн олуттуу деңгээлде көбөйтүүгө шарт түзөт. Бул импортко болгон көз карандылыкты азайтып, ата мекендик аграрийлерди сапаттуу продукция менен үзгүлтүксүз камсыз кылууга өлкө түзөт, деп айтылат маалыматта. Долбоор ишке ашканда курулуш учурунда да завод ишке киргенден кийин да жаңы жумуш орундарын түзүү каралган. Бул аймактагы жумушсуздук деңгээлине оң таасирин тийгизмекчи. Ошондой эле долбоордо экологиялык таза технологияларды колдонуу да каралган. Бул айлана чөйрөгө болгон терс таасирлерди азайтып, агрардык сектордун туруктуу өнүгүшүнө көмөктөшөт. Күн мурун өзгөчө кырдаалдар министринин орунбасары Урматбек Шамырканов эл аралык жарандык коргоону уюмуна мүчө мамлекеттердин тоо куткаруучуларын кабыл алды. Министрдин орунбасары алгач чет элдик куткаруучуларды Тоолу Кыргызстанга келиши менен куттуктады. Эл аралык 10-чу маршыгуунун алкагында Кыргызстандын бийик тоолоруна жүрүш жасоо менен тоодон жабыркаган жарандарга ар тараптуу жардамдарды көрсөтүүгө үйрөнүп, тажрыйба топтойсуздар. Аскага чыгуу түшүү жана жабыркаган жарандарды аскадан түшүрүү көндүмдөрүн окутуу эл аралык деңгээлде уюштурулат.
Ажайып жергебиздин бийик тоолорунда машыгуу өз өлкөңүздөрдө ийгилик жаратууга түрткү берет, деди Шамырканов. Бул жолку окутууга Россия, Казакстан, Малайзия, Монголия, Иордания, Египет, Сауд Аравия өлкөлөрүнөн келген. Кеминдеги контейнерлер менен тосулган жер тилкеси мамлекетке өттү. УКМК билдиргендей, мамлекеттин 353 гектардан ашык жерин Жогорку Кеңештин мурдагы депутаты аффилирленген компаниялар аркылуу жеке менчикке мыйзамсыз өткөрүп алган. Жер тилкенин базар баасы 4 миллиард 7 миллион 77 миң сомду түзгөн. Чүй облусунда билим берүү мекемелеринин жанындагы ылдамдыкты көрсөткөн жол белгилери 40-тан 30-ка өзгөртүлүүдө. Бул тууралуу жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгы билдирет. Эми облуста бардык мектептердин аймагында айдоочулар унаанын ылдамдыгын саатына 30 чакырымдан ашырбай айдоого тийиш. Бул жол коопсуздугун жакшыртуу максатында жасалууда. Жөө адамдар өтүүчү өтмөктөрдү жана жол белгилерин жаңыртуу, караңгы убакта жөө жүргүнчүлөр менен өтүүчү аймактарды жарык менен камсыз кылынууда. Кароодо мектеп айланасында аныкталган кемчиликтерди жоюу максатында тиешелүү мекемелерге билдирмелер берилди. Бир аптадан кийин Парижде паралимпиадалык оюндар башталат. Учурда Франция паралимпиадачыларды кабыл алууга даярданууда. Спорттук жайлар жана мейманканалар майыптыгы бар жарандар үчүн ыңгайлаштырылып, керектүү жабдуулар менен камсыздалып жатат. 17-нчи жайкы паралимпиадалык оюндар 28-нчи августтан 8-нчи сентябрга чейин өтөт. Милдешке 182 өлкөдөн 4400 спортчу катышат. Анда спорттун 22 түрү боюнча беттештер орун алат. 11 күндүн ичинде жалпысынан 549 медалдардын топтому ойнотулмакчы. Париждеги паралимпиада оюндарына Кыргызстандан 4 спортчу катышат. Алар пара пауэрлифтинг, пара жеңил атлетика, пара дзюдо, пара триатлон спорту боюнча беттештерге чыгат.